Акыркы жылдары жазын келиши менен жамгырдан кийин жайнаган коз карын сыяктуу митингдердин саны өсүп, келсин кетсин деген сөздөр байма-бай айтылганы көнүмүш адатка айланып калгандай. Бүгүн 12 март күнү митингдерге өлкөдөгү жемкорлук, трайбализм сыяктуу терс өнөкөттөргө бөгөт коюу максатында жашасын тынчтык, жашасын жаңылануу, жашасын достук деген уран менен акция өткөрүлдү. Уюштуруучулардын айтымында бул акцияны Кыргызстандын келечегине кайдыгер карабаган жаштардын үнү деп билсе болот. Акциянын негизги максаты мына баарыбыз эле айтып атабыз, бул жерде жыйында дагы айтып атабыз. Жаз келгени Кыргызстанда бир оору пайда болот. Кетсин, келсин деген. Бирок бул убакка чейин бул оору кетсин, бир жеке адам кетсин, бирөөлөр кетсин жана бирөөлөр келсин деп жүргөн. Бүгүнкү күндө жаштар өзүбүздүн жарандык позициябызды билдирүү менен түшүндүрмө берели деп жатабыз. Эмне кетиш керек, эмне кетиш керек, же ким келиш керек, ким кетиш керек, келиш керек деп. Мына ошону биз мына бүгүнкү күндө айтып жатабыз. Ынтымак, тынчтык, өнүгүү келсин деп атабыз Кыргызстаныбызга. Ошону тозуп алалы деп атабыз дүркүрөтүп. Бүгүнкү күндө коррупция, трайбализм кетсин деп жатабыз. Айрым массалык маалымат каражаттары митингдерге каршы митинг болуп жатат деген маалыматтарды байманбай таратышууда. Бул сөз таптакыр туура эмес деп кошумчалашты уюштуруучу топтун мүчөлөрү. Болгону сырткы күчтөрдүн таасири алдында калай калкты бөлүп жаруу менен элдеги ынтымакты ыдыратып, жада калса жарандык согушка чейин жеткирүүгө өбөлгө түзбөшүбүз керек деп толукташты. Миңге жакын жаштарды чогулткан акциянын соңунда бир катар чечимдер кабыл алынды. Ынтымак, тынчтык, өнүгүү келсин, коррупция, трайбализм кетсин аталышындагы жаштардын жыйынында төмөнкү чечим кабыл алынды. Биринчиси, кыргыз мамлекетибиздеги коомдук саясий абалды Кыргыз Республикасынын президенти Атамбаев Алмазбек Шаршенович жеке көзөмөлүнө алсын деп кабыл алды. Туурабы? Экинчиси, жогорку кеңештин депутаттары жалпы эл тарабынан көтөрүлүп жаткан ар тараптуу көйгөйлөргө убагында көңүл буруу менен бирге конкреттүү чечимдерди кабыл алуусун кабыл алды. Үчүнчүсү, ар тараптын жана ар кайсы күчтөрдүн максатын пайдалануу менен бирге коомдо башаламанды орнотууга аракет кылган күчтөрдүн аракеттери көзөмөлгө алынсын. Уюштуруучулар буга чейинде бийликтегилерге сунуштарын билдирип келишкендигин айтышат. Ушул күнгө чейин эч кандай жооп кайтарылбаса да, бул ирет көзгө басарлык жыйынтык болот деген үмүттөрү жогору.